Ассалому алейкум, көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар! Сиздер менен Барпы KG YouTube каналы. Достор, сиздерге сатууга чыгып жаткан мыкты деңгээлде таза гисар породасындагы солук жана козу токтулар тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Мына караңыздар, баары каштан цветте экен, куйруктары да идеал. Бир катар сиздерге көргөзүп берсек айдап. Мынакей, достор, жүндөрү таза, кылчык козулар бирен үч баш. Солуктардын эни дагы бөлөк бөлөк терилген солуктар экен. Жаштары орто жаш, бургач козулар экен. Баалары, достор, келишим баада. Эгерде бул солук жана токтулар сиздерге жаккан болсо, шашылыңыздар, келип жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Дареги Жалал-Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Кулагыңызга байланышка чыксаңыздар, сиздерге да толугураак маалымат айтат, дарегини өзү түшүндүрүп кетет. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп беребиз дейт. Ал жагында сүйлөшөсүздөр, доставкасы кандай болот. Эгерде бул солук жана токтулар жаккан болсо, жакты деген лайк кнопкасын баса кетиңиздер. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. Сиздердин бир лайкыңыздар дагы өтө мааниге ээ. Эге, достор, жүндөрү дагы аябай каштан, таза, кылчык. Каштанын каштаны, кочкор өз козунун төлүн алып, козуларын бага бересиздер. Бир чубалтып айдап коелу. Козуларына куйруктары аябай жакшы. Келип андыктан жерден соодалашып сатып алыңыздар. Солуктарына бойлору аябай жакшы. Козулар бойлоруна көрүңүздөр. Бойлору өтө чоң экен козулардын. Мынакей, достор, куйруктары идеал. Таза кылчык.